Мына, достор, чучуктун килограммы 950 сомдон экен, даярдап коюптур. Жасап да бересиздер. Мына, жасап атыптыр. Ошол эле баа болот, э? Ооба. Карталарчы, карта, карындар? 500, карын 300дөн. Мына, 500, 300дөн экен. Мына, достор, туугандар, клиент көп эле экен, жакшы алып атышат. Эт жакшы экен, могу байкемдин эти. Канчадан алып атасыз, эжеке? 700. Эттин баасы кандай, эже? Кымбат, э? Кымбат эми. Мына, көрүңүздөр эми. Колдон келишинче көрсөтүп берип атабыз. Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан биздин мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 26-июнь 2025 жыл, Бишкек шаары, туугандар, Ош базарынан азык түлүктөрдүн бааларын билип берели сиздерге колдон келишинче. Сиздер каналды колдоп, тырс тырс лайктардан басып, каналга каттала элек болсоңуздар, катталып көрүп туруңуздар. Анда эт жагынан баштайлы. Мына, туугандар, койдун эти 500 сомдон өйдө экен негизи, 500 сомдон жогору 700 сомго чейин бар экен. Иә, мынакей, туугандар, көрүңүздөр, чоң чоң суу даяр. Байке, ассаламу алейкум, баасын айтып коюңузчу, эң кичинеси канчадан? 11 миңге, 12 000. 13,5 миң. 13,5 миң. 17 миң, 18 миң, 18,5. 18,5 миң. Бир тушасы канча килограмм чыгып калат, байке, ошону айтып коесузбу? Не, 7 миң. Мына, достор, ушундай экен. Могу кичинекей 18 килограммдай болот экен, чоңу 25 килограммга чейин болот экен, э, байке? Мындай 21-25 килограмм, э? Ошондо 1 килограмм канчадан эсептейсиздер? 750 сомдон. 750 сомдон, э? Рахмат, байке. Мына, достор, чучуктун килограммы 950 сомдон экен, даярдап коюптур. Жасап да бересиздер. Мына, жасап атыптыр. Ошол эле баа болот, э? Ооба. Карталарчы, карта, карындар? 500, карын 300дөн. Мына, 500, 300дөн экен, достор. Мына, эжем жасап атат, жакшы. Туугандар, кайсыл жактан көрүп атасыздар, жаза кетиңиздер. Мына, чучуктар. Жылкынын этин көрөлүчү, достор, жылкынын эти. Мына, аха, казыларды караңыздар, э. Слой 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 кылып коюптур. Эжемен сурайбыз, азыр соода кылып атыптыр. Мына, достор, баасы канчадан, кандайсыз? 950дөн экен килограммы. Мына, даяры чучукчу, даяры бул деле 950дөн экен. Карта, карындарчы? 300дөн, 500дөн, э? Рахмат. Мына, эттин баасын билеличи сурап. Эже, кандайсыздар, канчадан? 630дан жылкынын эти, достор, 630дан дейт. Мынакей, уйдукун билеличи. Байке, кандайсыз, байке? Уйдун этин баасын айтып коюңузчу, асты канча? 690дон, үстү 680ден. 680, мына, 690, э, байкем? Рахмат, жакшы. Мына, уйдук. Мына, туугандар, кечээки эт экен бул, кечээ калып калган, 600 сомдон экен. Бүгүнкү свежийлер канчадан? 680, 690. Рахмат. 690, мынакей, анан 680 үстү. Мына, эттин баасын колдон келишинче сурап бердик, билдик. Ой пикирлерди калтырасыздар. Мына, койдун этинин баасы 550дөн 750 сомго чейин экен. Сиздики уйдуку, э? Канча үстү? 670тен. 670тен, асты? Койдуку дагы бар. Койдук канчадан, мына, койдук? 670 ал дагы. 600. 500 моюндар бар, байке. Моюндары 500, 670. А уйдукучу? Булар деле 670тен. 670. Берейин, байке. Рахмат. Мына, достор, туугандар, клиент көп эле экен, жакшы алып атышат. Эт жакшы экен, могу байкемдин эти. Канчадан алып атасыз, эжеке? 700. Эттин баасы кандай, эже? Кымбат, э? Кымбат эми. Мына, көрүңүздөр эми, колдон келишинче көрсөтүп берип атабыз. Мынакей, суу май, туугандар, 5 литр 640 сомдон экен, анан эң кымбаты 700 сом экен. Күрүчтүн баалары, иә. Аведов канча, шедеврлер, мынакей? Аведов 770. 770, жакшы май экен. Шедевр 750. 750, оленина 800. Мына, оленина дагы таза май, туугандар. Лазер 220, 160. Аланга, аланганы түшүп бересиз да, могу баалардан түшүп бересизби бир аз? Канчадан бересиз? Мына, аланга Жалал Абаддык 140тан берет экен, 160 деп турат. Мындай майлардын баалары. Литровый май канчадан болуп атат? Эң арзан 140 экен, э? Бул литр чыкпайт, мыналар толук литр. Толук 150дөн экен, 150дөн. Давидофф Олейна 160. 160. Мына, достор, сахар 80 сомдон болуп атат экен, туугандар. Сахар, мына, күмшекер, күмшекер, достор. Жакында мынакей башталат сезон. Күмшекерлер 80 сомдон экен. Китлаптар 50 сом экен, бул пакет 50 сом окшойт, 80 сом. Мынакей горохтор 70 сомдон экен, байдала 130 сом, Индия 170тен экен. Мына ушундай күмшекерлер 5 сомго кымбаттаптыр. Ошо кумшекерлер 75 сом болчу экен, 80 сом болду. Достор, бул жерде ундун баалары жазылып турат, мынакей, көрүңүздөр. Яшар экинчи сорт 38 сом экен. Эң арзан эле ушул эле Яшар экен. Дани высший сорт 90 сом экен, туугандар, караңыздар. Дилнас 70 сом. Мына высший сорттор, биринчи сорт 50 сомдон экен Дилнас. Акундуку биринчи сорт 45 сом. Алия биринчи сорт 45 сомдон экен, достор. Мына күрүчтүн баалары, туугандар. Өзгөн 330 сом. Өзүнчө эле деловой, мен жездем балдар. Эжем эмне алып атат го? Саламатсызбы? Байдала 120дан экен, мына. Түшүрүп бересиз, э? 110дон. Түшүрүп берет экен мына. Жазуулардан түшөт экен баалы. Жок, Краснодар. Краснодар, э? 150. Лазерден көрүңүз. Лазер Ташкент. 220. 220, э? Рахмат. 210до 200. Ташкент лазер 220дан болот экен. Рахмат, эжеке. Ушундай, достор. Дилнас высший сорт 75 сом экен. Акун 45 сом. Дилнас 50 сомдон. Достор, мына күрүчтүн баалары чекеден жазып коюптур. Көрө бериңиздер. Нават 150 сом. Чайлар бар экен. Көк чай 95, 400 сом килограмм. Могул 95, 500 сом. Мына. Туугандар, астык биринчи сорт бир мешок ун 1500 сом экен. Яшар биринчи сорт 1700 сом экен. Караңыздар. Рола биринчи сорт 1700 сом, Дилнас биринчи сорт 2150 сом экен Дилнас. Мына дасторкон 1550 экен. Казакстандан уну биринчи сорту 2150 сом экен, достор. Ундарды мешокторуна чейин жазып коюптур байкебиз. 45 сомдон биринчи сорт акун. Ундарды жакшы эле көрсөтүп бердим окшойт, туугандар, э. Көрүңүздөр. Туугандар, мөмө жемиштерге, анан могу картошка, пияздардын бааларын билели. Достор, сабиз 60 сомдон экен, достор. Мына 60 сом. Пияз канча? Пияздын баасы? 60тан. Картошкаңчы? 50-60. 50-60, пияз 60. Мына жакта жазылып турат, 40 сомдон, 60 сомдон пияздар. 60 сом, кыскасы, баардыгы эле. 60 сомдон. Мына бул жерде баклажандар 55 сомдон экен. Перестер 70 сомдон экен, достор. 50 сомдон картошка экен, пияз 60 сом, сабиз 60 сом. Мына майдарактары 40 сом экен картошка. Сарымсак канча экен, я, байке? Килограмм 250. 250 килограмм экен. Мына дарбыздар. Дарбыздар канчадан, иничек? 30дан? 30дан дейт. Мына. Өзүбүздүкүбү? Шамалды сай мына. Коондоруңчу? Бааларын айтып кой. Казакстандыкы. Казакстандыкы баасычы? 80 сом. 80 сом экен, э, рахмат. Мына чемпион дейт, 65 сом. 100 сомдон экен. Сладкий 60 сом экен. Достор, туугандар. Жүзүмдөрдү көрөлүчү, 170 сомдон экен килограммы. Мына, сладкий 100 сом дейт. Өрүктөр 70 сом экен. Очень сладкий дейт, 35 сом алма. 50 сомдон сладкий алмалар. Жүгөрүлөр 3 штугу 100 сом экен, достор. Жүгөрүлөр. Бул быйылкыбы? Быйылкыбы? Быйылкы экен, мына 4 штугу 100 сом экен, мына жакшы экен. Тегиз. Мынакей жүзүмдөр 170тен. Дарбыздар 25 сомдон бар экен бул жерде, көрөлүчү. Тигерде 30 сом болчу. Мына дарбыздар. Эми жей берсе болот болуш керек, туугандар. Чоң чоң экен. Шамал сайдык экен, өтө таттуу дейт. 25 сомдон экен. Коондоруңуз канчадан? 80. Бул дагы өтө таттуубу? Өтө таттуу экен коондор, э. Жакшы. 80 сомдон экен. Мына союп дагы коюп коюптур бул жерге. Достор, мына дарбыздын сезону бүтүп атат уже дейт, туугандар. Бул жакта байкелерибиз 25 сомдон экен. Шамал сайдык. Коондугу башталып атат дейт, коондук. Мына коондор. Охо. Коондор канча экен? Баасы? 80 сом. 80ден экен, э? 80ден экен коон. Бул жерде 60тан экен, мына. 60 сомдон экен. Помидорлор 35 сомдон экен. Помидор 35 сом, 35 сом бадыраң. Бадыраң да кымбаттап кеткен го. 35 сом. 70 сомдон экен помидорлор. 35тен помидор, персик 50 сом. Мына помидор 30 сомдон экен. Мына жерде 35 сомдон, 35 сомдон бадыраң дагы, помидор дагы бирдей экен баасы. Туугандар. Мына перец. Калемпирлер 50 сомдон экен килограмм. 40 сомдон капуста экен. Туугандар, достор. Жүгөрү мына. Жүгөрү канчадан экен? 25тен дейт. Пияз 50 сомдон, достор. 50 сом пияз. Охо, сәбиздер. Бул жакта сәбиз арзаныраак экен, 35 сомдон. Жакшы. Мына 35 сомдон экен. Тиякта сәбиздер кымбат болчу. 60 сомдон да бар экен. Эй, 60 сомдон болчу да. Бул майдараак терилгендер окшойт, 35 сомдон. Ой, пикир, комментарий калтырыңыздар. Мына, достор. О, 55 сом экен. Сары сәбиз жокпу, эжеке? Сары сәбиз кызылдар бар экен. Сары сәбиздин баасын билейин дедим эле. А, мынакей. 30 25 сом экен мобу картошка. 55 сомдон кызыл сәбиздер экен. Канча, эже, сары сәбиз? 85. 85 экен, достор. 85. Мына сары сәбиздин баасы 85 сом. Ыя. Мына бул жерде картошка 40 сомдон экен. Жаңы картошкалар экен. 30 сомдон да бар экен. Достор. 55тен бар экен картошкалар. Помидорлор канча экен, эже? 50 сом, 60 сом, 40 сом. 40 сомдон 60 сомго чейин экен да. Жакшы. 80 сомдугу да бар. 80 сомдугу да бар экен. Бул жакта ээси жок окшойт. Сурайын десем. Мына, туугандар, колдон келишинче көргөздүк. Сак саламатта туруңуздар.